Өлкө аймагындагы орчундуу окуялар менен таанышып алыңыздар. Түз эфирде кабар маалымат кызматы. Аны мен Шергази Турдукулов алып барам. Саламатсыздарбы? 40 райондо алгачкы медициналык жардам берүү үчүн күндүзгү стационарлар ачылат. Сүрүктүү шаарында жер көчүп автоуна каттаган чоң жолду тосуп калды. Алгач ушул жана башка маалыматтардан кыскача. Bir sutka içinde koronavirüstü 450 adam jukturu alsa, ildetten 7 beytap kazı oldu. Oornun oçok olgun Bişkek oor şaarların uaktılı jaap turuu zarıl, antpese virus aymaktarga taralıp ketüü korkunuchu turat. Darılardan kımbattaganına baylanıştuu iri farm kompaniyalarının jetekçilerine karata sotko çeyinke териштирүү башталды. Вот они не выдают. По всему городу нету арбидона. У них есть завышенная цена. Не хотят чек давать. Теперь говорят, мы вам продавать не будем. Ош Бишкек жолунун маданият Жалал-Абад участогунда асфальт төшөө жумуштары башталды. Нагрузка ош 11,5 тоннаны берет да. Бул евро стандартка, евразиялык стандартка турулган жол, экинчи категорияда жолдун расчётуна. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму Россиянын COVID-19га каршы чыгарган вакцинасына кызыгып жаткандыгын аталган уюмдун башкы илимий кызматкери Сумия Свайминаттан айтты. Бул маалыматты Спутник радиосу таратты. Свайминаттан россиялык адистер вакцинаны иштеп чыкчулардын тилектештик тести менен кызматташууга макул болот деп үмүттөнүп жаткандыгын билдирген. Учурда Россия, Кытай, Улуубритания, Франция жана АКШ дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму өткөрүп жаткан коронавируска каршы медициналык дарылардын тилектештик тестине катышпай турат. Россия өзү COVID-19га каршы бир учурда бир нече вакцина иштеп чыгып жатат. Вектор борбордун адистери түзгөн 3 вакцинанын прототиби сыноодон ийгиликтүү өттү. Мындан сырткары учурда Гамалей атындагы эпидемиология жана микробиология илим изилдөө институту менен биргеликте Коргоо министрлиги вакцинанын сыноону улантууда. Джон Хопкинс университетинин акыркы маалыматтарына ылайык, жер жүзүндө коронавируска чалдыккандардын жалпы саны 11,564,185 жеткен. Илдеттен 536,893 адам каза болду. Өлкөдө эпидемиологиялык абал курчбойдон калууда. Өзгөчө Бишкек менен Чүй облусунда абал өтө оор. Бир сутка ичинде коронавирусту дагы 450 адам жуктуруп алса, илдеттен 7 бейтап каза болду. Ошол эле учурда өпкөнүн кагынып оорусунан да 29 адам бул дүйнө менен кош айтышты. Толугураак кийинки сюжет. Соңку бир сутка ичинде коронавирус дагы 7 бейтаптын өмүрүн алды. Каза болгондордун арасында 2 медицина кызматкери да бар. 58 жаштагы медик Ош облустар аралык ооруканасынан көз жумган. 61 жаштагы медик Ысык Көл облусунда дарыгер-педиатр болуп иштечү. Бишкек шаарындагы Кыргыз Түрк ооруканасына 85 жаштагы карыя, Ошто 79 жаштагы киши. Жалал-Абад облустук ооруканасынан 58 жаштагы эркек, Таласта 61 жаштагы киши, Жайыл аймактык ооруканасынан 57 жаштагы адам каза болгон. Ушуну менен коронавирус жуктуруп алып каза тапкандардын саны 99га жетти. Жугуштуу илдеттен айыккандардын саны да көбөйүп жатат. Сутка ичинде дарыланып жаткан 73 бейтап айыгып үйүнө чыгарылды. Ошол эле учурда дагы 450 адамдан коронавирус илдети тастыкталды. Жаңы учурдун ичинде 78 медкызматкер да бар. Басымдуу бөлүгү Бишкек менен Чүй облусунда. Бишкек шаарында 229 учур, Ош шаарында 32, Чүй облусунда 84, Ысык Көл облусунда 13, Ош облусунда 23, Нарын облусунда 11. Баткен облусунда 10, Жалал-Абад облусунда 47, Талас облусунда 1 учур катталды. Кыргызстанда коронавирус жуктурган учурлардын саны 8141 жетти. Алардын ичинен 2916 адам коронавирустан айыгып, ооруканадан чыгарылган. Учурда 602 бейтап ооруканаларда дарыланып жатат. 98 кишинин абалы оор. Анын ичинен 21 адам жандандыруу бөлүмүндө жатат. 324 бейтаптын абалы орточо оор жана 180 бейтаптын абалы канааттандыраарлык. Ошондой эле оорусу байкалбаган 4524 бейтап үй көзөмөлүндө турат. Коронавирустун кесепетинен келип чыккан өпкөнүн кагынып оорусунан да сутка ичинде 29 бейтап каза болду. 19 адам Бишкекте, калган 10 адам өлкөнүн башка аймактарында катталган. Алардын арасында мамлекеттик жана коомдук ишмер Кушбак Тезекбаев, экс-спикер, Жогорку Кеңештин депутаты Чыныбай Турсунбеков да аталган оорудан улам көз жумду. Пневмония дартына чалдыккандар күн санап көбөйгөндүгүнө байланыштуу. Борбор калада орундуктар даярдалып, бейтаптарды кабыл алууда. Для пациентов, которые обращаются с небольничной пневмонией,
Учурда өпкөнүн кагынып оорусуна кабылгандар үчүн улуттук госпиталда 176 орун бар. Мындан сырткары номер 1-чи шаардык клиникалык ооруканасы жана Гансиде ачылган ооруканада кабыл алууда. Ошондой эле жарандар ооруканага жатуу үчүн 118 кызматты жана тез жардам аркылуу келе алышат. Абал оорлошуп, учурда аймактарда күндүзгү убактылуу стационарлар ачылууда. Бир күндө эле 3436 жаран кайрылган. Ал эми бир бейтап көз жумуп, убактылуу стационарда казылгондордун жалпы саны 4ко жетти. Мындан сырткары обсервация үчүн мектептерде, жатаканаларда да орундуктар даярдалууда. Айжамал Олжобай кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош. Орунун очогу болгон Бишкек Ош шаарларын убактылуу жаап туруу зарыл, антпесе вирус аймактарга таралып кетиши турган кеп. Ансыз да кыйчалышта турган медицинанын техникалык абалы аймактарда бир топ эле алсыз экени белгилүү. Республикалык ыкчам штаб облустар аралык каттамды токтотуу боюнча расмий чечим кабыл алышы керек. Мындай тапшырма өлкө башчысы тарабынан коюлган. Сунушту карапайым тургундар, социалдык тармактагы активисттер колдоого алышууда. Коопсуздук кеңешинин жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков облустар аралык каттамды жабууну сунуштады. Кырда алга карай республикалык штабка чектөө тартибин карап чыгуу тапшырмасы берилди. Ар бир жараныбыз өзү сактанганды, жакындарын сактаганды, үйүнө сактаганды үйрөнүшү керек. Муна биз кырда жеңилемес экенин ачык айтып атабыз. Кырда оор деп атабыз. Ар кимибиздин милдетибизди таат кылганга абдан көз каранды. Абалдын курчушу эл арасында дагы кооптонууну пайда кылган. Андыктан өлкө башчысынын сунушун колдоого алгандар көп. Кайрадан айрым чектөөлөрдү киргизүү зарылчылыгы келип чыгууда. Айылдан келген жарандарга ушу шаарга кирбей турса, чектөөлөр киргизилсе жакшы болот эле да. Анан шаардагылар айылдарга барбай. Мына өзүңүздөр көрүп атасыздар Бишкекте кандай Кыргызстан. Борбор шаарыбызда кандай кырдаал болуп атат. Облустар аралык каттамдар деп атышат. Чектешкек. Киргизиш керек. Абал өтө курч болуп жатат. Адамдардын жашоосуна коркунучтуу да. Толук карантин кирсе эл кыйналып калат. Мындай этап-этап менен киргизсе дагы жакшы болот эле. Чектөөлөр киргизбесе болот, бирок эл көбөйүп кетти, ошодон көбөйүп кетти дагы вирус дагы. Элдердин ден соолугу керек да, антпесе болбойт дагы да. Эмнеге башында Жалал Абадды жапканда Бишкекти жаппай жатышат? Элдер аймактарга кетип вирус таркалып жатат го. Вирус Кыргызстанга жаңы келген кезде ар бир айыл блокпост коюп кирип чыгууга чектеп көзөмөл аябай жакшы болгон эле. Ошол иш азыр аябай керек болуп калды. Эл тартипти такыр сактабай жайылып кетти. Айылдагылар, дарбазаларды жапкыла, шаардыктар келбесин. Жок дегенде сиздер таза туруңуздар. 450 дагы эмнени күтүп жатышат? Аман калабызбы? Региондорду, шаарды жабыш керек. Кооптуу учур жаралды. Чүй областын Бишкек шаарын жапкыла деп ар бирибиз пост жазалы. Мисалга Ош шаарына эле күнүнө 80 миңдей унаа сырттан кирип чыгып турат. Кыймылдын көптүгүнө карай ооруну аймактарга таркатып албоо максатында бүгүнкү күнгө чейин карантиндик посттор иштеп келди. Ош шаарына кирип жаткан ар бир адамдын температурасы текшерилип, эгерде бийик болсо дароо четке алынып, тез жардам унаасы чакырылып, тиешелүү чаралар көрүлүп жаткан. Мына ушул жол менен ооруну райондон шаарга, шаардан районго таркатууга бөгөт коюлуп жаткан болчу. Дарыгерлердин жетишсиздигинен улам посттордогу дарыгерлердин бардыгы чакыртып алынды. Бул процесс токтоп калды. Эми көзөмөлдү мындан ары дагы сактап калуу максатында бул постторду жаап салуу же чектөө киргизүү сунушталууда. Эми күч түзүмдөрү жөн гана шаарга бет капсыз кирип бараткандарга эскертүү берип жатышат. Албетте мындай абал ооруну аймактан башка аймактарга таратууга шарт жаратат. Ошол маска такпайбыз балам, карантин болот да. Көрөт аз ооруп чалууда. Жак, маска калбаш болот. Шаарга келген сал көрбөштөр. Азыр Ош шаарынын четинде 7 карантиндик пост калды. Ал жерлерде санитардык дарыгерлер текшерүүгө албаса, пост уюштуруудан эч кандай майнап жок. Бүгүнкүндө 7 пост иштелип атат да. Бул мыйзамда каралган ошо постторду иштеп атат. Биз да эми түшүндүрүштөрүн жүргүзүп атабыз. Мына Ош шаары бүгүнкүндө карантин. Бирок ошого карабастан региондордон келип, мындай өзүбүздүн шаардагы эле жарандарыбыз ушул блокпосттордогу коюлуп аткан талаптарды, медицина кызматкерлери койгон талаптарды аткарбастан мындай нормаларды бузган фактылар көбөйүп атат да. Ошондой эле өлкө башчысы массалык иш-чара тояштарга расмий чектөө киргизүү боюнча да тапшырма берген. 4-5 июль күндөрү Ошто 2 кыз узатуу тою токтотулган. Алардын бири жайлоодо эс алууда жүргөн жеринен артка кайтарылса, экинчи тойду өткөргөн Баястан рестораны 15 күнгө жабылып, айып пул салынган. Роза Ахматжан кызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош.
5-июлда Алай районунун Чыйырчык жайлоосунда кыз узатуу тоюн өткөрүп жаткан үй-бүлөлөргө эскертүү берилди. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда, жайлоодо кыз узатуу аземин өткөргөндөр райондун Ташкороо айылынын тургундары. Аларга облустук ички иштер башкармалыгынын туристтик кызматы эскертүү бергенден кийин тарашкан 4-июлда Ош шаарынын чет жакасында Карасуу районунун аймагында жайгашкан Баястан ресторанында кыз узатуу тою өткөрүлүп жаткан жерден токтотулган. Санитардык талаптарды бузган үчүн ресторан ээсине 13 000 сом айып салынып, тойкана 15 күнгө карантинге жабылган. Ош облустук милициясы март айынан бери коронавирустун алдын алуу үчүн санитардык эрежелерди сактоо тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзүп келе жатканын белгилеп, мындан ары талаптарды бузган тараптар мыйзам чегинде жоопко тартыларын эскертүүдө. Өлкөнүн ар бир аймагында тагыраагы 40 райондо алгачкы медициналык жардам берүү үчүн күндүзгү стационарлар ачылат. Бул туурасында премьер-министр Кубатбек Боронов брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында стационарлар эртеңкиге чейин пайдаланууга берилиши керек. Ар бир райондо 200 орундан кем эмес күндүзгү стационарлар ачылсын деген тапшырма бердик. Андан сырткары ар бир айылда фабтарга чейин алгоритм иштелип чыкты. Айылдарда пайда болгон ооруларды алдын алуу чаралары жүргүзүлөт. Көп болсо 4-5 күндүн ичинде Бишкектеги маселени ордуна коюп алсак, айылдарда алдын алуу иштери күчөтүлөт, деди Боронов. Ошондой эле ал ушундай жол менен пневмония жана коронавирус жуктургандардын оорусунун өтүшүп кетишине жол бербөөгө мүмкүнчүлүк түзүлөрүн белгиледи. Мындан сырткары өкмөт башчы жарандарга кайрылып, башка региондордон Бишкекке келбей турууну жана шаардан чыкпай турууну суранды. Борбор калада абал оор экенин эскертти. Бишкектеги травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жетекчиси Сабырбек Жумабеков 6-июлда видео кайрылуу менен чыгып, Кыргызстанда акыркы күндөрү кескин көбөйүп кеткен пневмонияны жугуштуу COVID-19 вирусу козгоп жатканын билдирди. Ал эл арасында пневмония менен коронавирусту өзүнчө бөлүп караган ойлор айтылып жатканын, бирок ал жаңылыштык экенин белгиледи. Дарыгер мындай пикирлер менен өзүн өзүн алдабоого элди чакырды. Ошо бизге келгендердин 100% бул пневмония мен ургандар эки өпкөсүнөн. Мен атайын ушул дүйнөлүк литератураларды окуп чыктым. Ушу элим боз катары, дарыгер катары өз үстүндөгү практикадан алдык. Мындай жыйынтыкка келдим да, ошол келген күндөн баштап, ооруган күндөн баштап эле бейтаптар. Биринчи күндөн баштап температура болду, жөтөлдү, тамагы ооруду ошол күндөн баштап анагы бактерияга каршы антибиотиктерди ала башташыбыз керек экен. Себеп дегенде биз убакытты уктуруп кечигип калып атабыз. Биз жана уктап жаткан чала жан бактерияны ойготпошубуз керек, аларды вируска кошуп тандемге кошпошубуз керек да, бөлүп ошол жерден жок кылышыбыз керек. Буга бизге жанагы антибиотиктер жардам берет. Мен айтып кетким келет, эч кандай уялбай эле, эч кандай коркпой эле ушу биринчи күндөн баштап эле ооруганда эле антибиотикти иче баштагыла, антибиотикти сая баштагыла, андан эч коркпогула, анын эч зыяны жок. Бул антибиотик барат дагы жанагы тамактагы пневмокок, стафилококк деген бар, стрептококк деген коварный бактериялар бар, ошолорду барып жок кылып өлтүрөт. Мына ошондо гана биз убакытты ута алабыз. Урматтуу бейтаптар, мен ушул эмне менен силер менен бөлүшкүм келди. Анан каалагандар колдонсоңор болот. Өкмөт башчы Кубатбек Боронов брифинг учурунда дарыгерлер менен медайындардын жетишпей жатканын айтып, медициналык билими барларды ишке чакырды. Анын айтымында бейтаптар үчүн даярдалган орундар медицина кызматкерлеринен тартыш болгондугунан улам ачылбай турат. Бүгүн медицина тармагындагы кадр маселесин чечүүгө аракет кылып жатабыз. Бейтаптар үчүн билим берүү мекемелеринде 750 жакын орундук даярдалган. Тилекке каршы ак халатчандардын жетишсиздигинен улам аларды ишке бере албай жатабыз. Азыр көпчүлүк медициналык жайларда дарыгерлер тартыш болууда. Бардык дарыгерлер менен медайымдарды жумушка чакырам. Азыр пульмонолог, терапевт, реаниматолог, кардиолог, инфекционисттер өтө керек. Айлык акы категорияларына жараша 70 000 сомго чейин төлөнүп берилет. Биз силерсиз пандемиядан арылып, адамдардын өмүрүн сактай албайбыз, деди Боронов. Премьер-министр ошондой эле саламаттык сактоо министрлигине кыска убакытта адистерди даярдоо боюнча тапшырма бергендигин жана Россиядан дагы 50 кыргыз дарыгери келе тургандыгын кошумчалады.
Өлкөдө коронавирус күч алып, илдет күн сайын кулачын жайып жаткан чакта Бишкектеги номер 1-чи оорукананын жетекчиси Жусуп Бошкоев өзүн билимдик иш-аракеттерди кылып, дарыгерлерди колдогондун ордуна тоскоол болууда деп аталган оорукананын дарыгери Дөөлөт Ибраимов социалдык тармак аркылуу кайрылуу жолдоду. Кайрылуу жолдогон дарыгердин айтымында кызыл зонага бир жолу кадам таштабаган башкы врач өмүрүн канжыгага байлап иштеп жаткан дарыгерлерге тынч иштөөгө мүмкүндүк бербей келет. Ооруканадагы жагдайга кабарчыбыз күбө болуп келген. Коронавирус илдети курчуп жаткан чакта Бишкек шаарындагы номер 1-чи ооруканада ич ара ыйкы-тыйкы күч алды. Ооркана жетекчиси Жусуп Бошкоев дарыгерлерге кайдыгер мамиле кылып, бейтаптарды дарылаганга жардамдашпай эле тоскоол болуп жатат деп аталган оорукананын дарыгери социалдык тармак аркылуу коомчулукка кайрылуу жасады. Этот наш главный врач. Не чтоб создать элементарные условия. Жетекчибиз Жусуп Бокошев ооруканадагы врачтарга жакшы шарт түзүп берүүнүн ордуна биздин жумушка тоскоол болууда. Ал бизге кимди больницага жаткырып айыктырабыз, кимди киргизбейбиз деген буйруктар кат жүзүндө аты жөндөрү менен жазып берип жатат. Бул убакта адамдар оорукананын эшигинде өлүп жатышат. Бардык дарыгерлер, врачтар, медайымдар чындыкты айтуудан коркуп жатышат. Биз силердин ушундай абалга бизди таштап жаткандыгыңар үчүн эч жака кетпейбиз. Биз кайта күч топтоп иштейбиз. Биз сиз бир жолу оорукананын кызыл зонасын аттап көрдүңүзбү? Биздин жумушту ичтен билбей туруп эмне кылышты айта албайсыз? Говорит правду в лицо. Бирок Дөөлөт Ибраимовдун айыптоосу менен оорукана жетекчиси Жусуп Бошкоев макул эмес. Бошкоевдун айтымында аны айыптаган дарыгер дайыма ызычуу чыгарып келет. Анын айткандарынын баары жалган, жеке таарынычынан улам жалпы жамаатты жаманатты кылганы туура эмес кадам деп эсептейт. Коллектив мага деген ошентип атат, ызычуу кылып атат деп мага мына бизде врач эпидемиологубуз бар айтып атат да, ушундай өзүбүз араң күрөшүп атсак, ушундай недовольныйларды четтетип салбайсызбы деп менден да суранып атышат азырчы. Эми баягы муну баягы бокту тийбеп сасыйт дегендей эле, эми аны менен баягы эме менен тең элем деп кыргыздын сөздөрү бар го, тең келбейин деп атам да мен, андан улуураак кылайын эми жаш балдаргачы. Камила Талиева пандемия учурунда ар бир дарыгерге камкордук көрүлүшү керек деген пикирде. Анын белгилешинче ишин жөндөй албаган оорукананын башчылары кетиш керек. Мындай көйгөйлөрдү байкабаган саламаттык сактоо министринин дагы кызмат орнунан четтетүү зарыл экендигин кошумчалады. Бул жалпы саламаттык сактоо тармагынын көйгөйү. Мен айтар элем, ушундай учурда саламаттык сактоо министри дароо элге чыгып кечирим сурап, дароо эле көңүл буруш керек болчу. А булар мындай билбейм каякта карап отурат уйку сурап. Мындай министрдин дагы бүгүнкү күнү оор кырдаалда биз баягы жек жаат тааныш тамыр дебей туруп бизге чечкиндүү мындай бир популярдуу эмес чечимдерди кабыл алып, элге ыкчам, бачым, батыл чечимдерди кабыл алып, элге шарт түзгөн бир күчтүү уюштургуч профессионал министр керек. Мурдагы саламаттык сактоо министри Дамира Ниязалиеванын айтымында ооруканалардын жетекчилеринин туура эмес жүргүзүп жаткан иштери көп экендигин билдирди. Бирок илдет курчуп турганда дарыгерлерди текшерип кысымга алуу башкы дарыгердин иши эмес. Ооруну жеңгенден соң күнөөлүүлөргө чара көрүлүш керектигин кошумчалайт. Эми мындай көйгөй жок эмес. Бар, чынын айтыш керек. Бирок азыркы кырдаалда ошо текшерүүнү баштап, же болбосо ошол эки башкы дарыгерлерге мындайча айтканда сын пикир айтып, анан алардын настроениясын түшүрүп, анан дагы башка бир эмне нерседен биз алыс болсок жакшы болмок да. Коррупция кайерде болду, болгон жок, эмне үчүн кишилер өлүп калды, эмне үчүн деген суроолорго көп эле убакыт болот муну разборка кылгангачы. Дарыгердин кайрылуусуна азырынча жооп болбой төңдү. Себеби саламаттык сактоо министрлигине кайрылганыбызда азыркы тапта бул иш каралган жок деп кыскача гана жообун берди. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-канал, Бишкек.
Экономикалык кылмыштуулукка каршы күрөшүү кызматы өлкөдөгү бир нече ири фарм компаниялардын жетекчилерине карата сотко чейинки териштирүү жүргүзүп жатат. Бул туурасында аталган органдын маалымат кызматы билдирди. Финпол медициналык препараттарды жана коргонуу каражаттарынын баасын негизсиз кымбатташына каршы рейд жүргүзүп жатканы айтылат. Анын натыйжасында препараттардын баштапкы нарыгынан бир нечеси жогорулатып ийген фактылар аныкталган. Ошондой эле азыркы тапта бааны жөнгө салуу боюнча бир катар иш-чаралар жүрүп жатканын белгиленди. Прокуратура жана соттун санкциясы менен фарм компаниялардын биринчи бухгалтердик документтери алынат. Ошону менен бирге Финпол кырдаалга карап мыйзам бузган фарм компаниялардын жана дарыканалардын толук аталышын жарыялай турганын эскертти. Өлкөдө эпидемиологиялык абалы чыңалып турганда кимдер өлкөндүн үстүнө көмгөн кылып кырдаалдан пайдаланып жатканын эл билиши керек деп эскертти Финпол. Вот они не выдают. По всему городу нету арбидона. У них есть завышенная цена. Не хотят чек давать. Теперь говорят, мы вам продавать не будем. Вот эта аптека находится напротив, прям БГУ. Вот они все. Вот это что значит? Дура заколебала. Это вот так вот сейчас аптекари наживаются на простом народе. Чек она не хочет давать на лекарства. Вот, пожалуйста, разберите, что это такое. У меня прям вот на медкарточке выписан арбидон. Мне сегодня была в больнице, выписали. У них есть наличие, они продают дорого, а чек не хотят предоставлять. Уходят и не показывают свои лица. Говорят, иди отсюда, дура. Ну, по крайней мере, голосовой останется. Дайте, дайте, у нас ребенок болеет. Дайте, пожалуйста. Пожалуйста, Сайна, потом разберемся. Александр, дайте же. Вы просто народом пользуетесь. Аптека номер 412, Даркана. Вот она. Баткен облусунун Сүлүктүү шаарында жер көчүп автоунаа каттаган чоң жолду тосуп калды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда кызыл бел тилкесинде болжол менен 1000 метр куб жер сүрүлүп, жолду бөгөп салган. Жабыркаган адамдар жок. Жолду тазалоо үчүн Кытайдын жол куруучу компаниясынан бир жүктөгүч, 2 самосвал тартылып, бир тараптуу ачылган. Учурдагы абал кандай? Өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлү айтып берет. Азыр күндө ал жердеги көчкүнү тазалоо иштери толугу менен жүрүп атат. Биздин ошол Сүлүктүүдөгү курулган жаңы салынган жолдун эң негизгиси биз ушул Тажик Республикасы анклавы биздин оч калачы кирип калгандыктан ошол жерден бизге азыркы күндө ушу жаңы Абхазия Кыргызстан территориясы менен курундуга аркага жаңы жол салынган болчу. Азыркы күндө эч кандай кооптуу эчтеке жок. Кудай билсе мына кечээ күнү эле жол ачылган. Бул кечээ саат 17:20 көчкү жүргөн. Жол кырсыгы жана башка биздин жарандарга зыян келген жок. Борбор калаанын кечи райондорунун биринде ур токмокко кабылган кыз каза болду. Кылмышка өзүнүн атасы шектелүүдө. Бул тууралуу милициянын кайгыл кызматынан кабарлашты. Ага ылайык 6 июлда болжол менен саат 09:02 чамасында Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын 102 кызматына калаадагы кичи райондордун биринен жаш кыздын каза болгондугу тууралуу маалымат келип түшкөн. Айтылган дарек боюнча милициянын кайгыл кызматкерлери менен Октябрь районунун ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери барган. Такталган маалыматтар боюнча 15 жаштагы кыз алган жаракатынан окуя болгон жерде каза болгон. Кылмыштын изин суутпай милиция кызматкерлери шектүү катары көз жумган кыздын атасын колго түшүргөн. Ал Октябрь райондук тергөө бөлүмүнө өткөрүлүп берилген деп айтылат маалыматта. Аталган факт Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн тарабынан кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, Жазык кодексинин 130-беренеси киши өлтүрүү боюнча сотко чейинки өндүрүшкө алынды. Карасуу районуна караштуу Дыйкан кыштак айылында сабылган аял Ош шаардык ооруканасында даарланууда. Анын себеби чечилбеген жер тилкесинин чырынан улам келип чыккан. Бул окуяга шектүү катары Төлөйкөн Папан айылынын айыл өкмөттөрү жана 3 белгисиз жаран көрсөтмө берген. Учурда териштирүү иштери жүрүп жатат. Сен акчаны алып келип кайтарбайсыңбы?
Аял киши эркекти сабап жаткан видео Карасу районуна караштуу Дыйкан кыштак айылында орун алган. Мында чечилбей калган жер маселесинен улам тараптар арасында пикир келишпестик жаралган. Чырдан улам тасмадагы Сүйүмкан Абытова жабырланып, бирок социалдык тармактарга каршы тараптын тарткан видеосу жарыяланып кеткендигин анын жактоочусу билдирди. Алар келип аларга пычак такап, неме кылып коркутат. Анан балдары чуркап айтып атпай, менде анын башка экинчи вариант версиясы бар. Апа, муну аке мага пычак сайган, пычак такады эле десе анан Сүйүмкан барып акчаны алып, мен жокто келип балама пычак саясыңбы деп туруп беттен чаап атпайбы? Ошол видеонун булар өздөрү тарткан версиясын силерге берип атат. Анын баласы тарткан версиясы менде бар. Бул жерде кылмыштын бети ачылбай эле кылмыш бурмаланып, чайпаланып, бул жерде максат болгон кылмышты жоюу. Мындан улам жабыр тарткан Сүйүмкан Абытованын адвокаты жакындары келип маалымат жыйын берди. Алардын айтымында Абытова 2019 жылы Төлөйкөн айылынын айыл өкмөтүнүн 2 жер тилкесин алган. Ал жерге үй куруп жаткан учурда белгисиз жарандар келип жерди бошотуп коюусун айтып, ур токмокко алган. Мындан улам жабырлануучунун жакындары тийиштүү тараптар мыйзам чегинде көзөмөлгө алып берүүсүн өтүнүшөт. Кызым турабай жатат. Жети баласын ким көрөт? Мен 80'den ашып кетпесем, өзүмүн дәүленем бар. Sizden sunamam şularda kamadı berim. O pulu varlar şu anda arkası ne işe ne var vurup kete veriyor. Ayak işini kanda yeke kurat. Bunlar geri bu. Abi özden batı ses bir adam. Bunların arkasında adamlar varken en bunday bey beş aldığında özün rolü kurmuş. Kor devir sakırı bir. Bizde zakon işteyi işteyi veriyor. Karıpça değil. Karıpça maaşı aylık metre durat. Gosservisler de durat. Arkitektura da durat. Bir adamda 3 адамга бир кызыл китеп бар. Өзүңөр азыр билесиңер. Мына ушу коррупцияны караган адамдар. Ал эми аялга эч кандай кол көтөрүү болбой, тескерисинче ал урду деп шектүү делген тарап. Ошондой эле жер тилкеси мыйзамдуу түрдө өзүнө караштуу экендигин айтат. Мени каласынча уруп алды бирокча. Уруп, анан кийин апам менен тең кишиге мен аял кишиге кол көтөрбөйм мен. 2017 жылы мен Зулайка деген эжеден үлүш катары үлүш болгон үчүн үлүшүн сатып алганмын. Ошол боюнча мен үлүшүн айыл чарба багытында иштетем деп алганмын. Кийин эле ушундай стройкалар жүрүп кетти. Анан мен өзүм да түшүнбөй калдым, кандай болуп кетти, эмне болгон боюнчачы. Карасу районунда сабалды делген аялдын арызы мыйзам чегинде каралып жатат. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Аталган факты 3-чү июлда Карасу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазы кодексинин 266-чы беренесинин эң баштык 1-чи бөлүгүнүн негизинде каттоого алынып, алгачкы текшерүү иштери башталган. Мында АР 2019 жылдын январь айында АС аттуу аялга ага Дыйкан кыштак айылындагы бир жер участокту эч кандай кызыл китеби жок, $23,000 сатканын, 2019 жылдын февраль айында жер участок үчүн деп $13,800 акча алып, андан сырткары курулуш иштерине короткон 40,000 сом акчасын ушул күнгө чейин бербей, же болбосо жер участоктун кызыл китебин бүтүрбөй, ар кандай шылтоон айтып, алдап жүргөнүн билдирген. Бул окуя боюнча топтолгон материал Карасу райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Жазы кодексинин 204 беренесинин 1-чи бөлүгүнүн алдамчылык негизинде катталган. Сүйүмкан Абытованын сабалгандыгын тактоо боюнча соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыга элек болгондуктан сабаганга шектелген жарандарга карата юридикалык баа бериле элек. Ал эми талашка түшкөн жердин мыйзамдуулугу текшерилүүдө. Ошондой эле Абытованын 2 жыл мурунда ушундай эле окуя менен кылмыш жаза кодексинин 166 беренесинде көрсөтүлгөн алдамчылык менен соттолгону белгилүү болгон. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Баткен облусунда сууга суу маселеси негизги көйгөйлөрдүн башсаунда турат. Суу менен камсыздаган төрткүл суу сактагычында суунун көлөмү кескин азайып, жергиликтүү дыйкандарды буш айманга салып жаткан учуру. Бул суу сактагычтан коңшу өлкөлөр да пайдаланып келишүүдө. Учурда өз талааларыбызга сууга суу жетпей турган чакта коңшуларга суу берүү маселесин карап чыгып, баткендик дыйкандардын муктаждыгы чечилсе деген пикирлер айтылууда. Толугураак аймактык кабарчыбыздын материалында.
Баткен районунда суга түшүүгө муктаж 15 000 гектарга жакын жер аянт бар. Жазгы талаа жумуштары башталары менен облуста суга түшүүгө болгон талап күч алат. Жашоочулардын басымдуу бөлүгү эгин талаасын суугаруу үчүн бир жума кезекке туруп, бир саат гана суу алаарын айтышат. Мисалы бизден артса берсин. Биз мына бир аптада бир кезекке турабыз сууга чеч. Кезекке турган убактыда сууну жакшы иче албай жатабыз. Жетишсиздик болуп атат. Суу дагы татсыз болуп атат. Ошон үчүн бизде özüden arsa tacikleri verirsin dostluk muamelede. Atak özüden arsa gereği yok. İtak ile başka topalandıram çok otat. Örüktör, daraktör koru otat. İşte biz kışa kalınıp yemek alışıyoruz gerekte. Daha örüktör kışa kalı otat. Kurup kalı otat. Suuga болгон муктаждыктын күч алуусун жашоочулар 4 күн суу сактагычындагы суунун көлөмү азайып кеткендиги менен байланыштырышат. Суу сактагычка Ак суу дарыясы келип куюлат. Ал эми дарыянын 50% Тажикстан өлкөсүнө берилет. Жашоочулар болсо өзүбүздө суу муктаждыгы жаралып жаткан учурда кошуна өлкөгө суу берүү өз дыйкандарыбызга болгон кыянатчылык деп баалашууда. Көлдү көрдүңөр өзүңөр. Көл тартылып кетип атат. Тажикстанды бекитиш керек. Болду. Hiç problemi yok bizde. O şu anda bari suan bulup vardı bu. Bırak su gelip akırda muhtaç bu. Tartışma olup kalıp da. Bu kanalda kengeytkeni beni. Uyağı da buluş gerek de su. Derya Kırgızistan'ın özünü kuyu. Kırgızistan'ın özünü kaydalanış gerek. Anan özünü gerektiğini alış gerek. Daha indi kanışın bu. Konuşma memleketlerine de özünün ölçümünde su verip duruş gerek. Бирок азыркы саясатта Тажикстан үстөмдүк кылып атат да сууга. Кааласа тосуп алып, кааласа буруп алып, кааласа бербей коюп. Анан ошондуктан мына Баткен областынын территориясы Баткен районунун суудан актап жатат да. Өзүнүн элге жетсе арстан анан бериш керек. Төрт күн уже куруп атса. Анан бул дарыя Тажикстанга кетип атса. Дарыя кыргыздык болсо. Ал эми Баткен облусундагы суу ресурстары жана сууну пайдалануу бөлүмү суунун көлөмү жылдагыга салыштырмалуу аз экенин моюндайт. Өткөн жылдарга караганда 6 миллион метр кубка аз. Аны менен катар Ак суу дарыясынын Кыргызстан менен Тажикстан өлкөсү биргеликте пайдалануусу жөнүндө 1982 жылы келишим түзүлгөн жай бар. 1982 жылдын 22-июнунда келишим негизинде Просердин Сатышан негизинде Кыргыз Республикасы жана Тажик Республикасы сууга суу алышат. Бүгүнкү күндө төрткү суу сактагычтын көлөмү 28 миллион 505 миңди түзөт. Былтыркы жылга салыштырмалуу 5-6 миллион тегерегинде аз. Себеби быйылкы жылы өзүңөргө белги болгондой март-апрель айларында күн ысык келгендиге байланыштуу жана эпидемия башталганга байланыштуу көп адамдар калган жерлерде эгүү максатында ошондуктан белги жылга сууга көбүрөөк көлдөн чыккан. Төрт күл суу сактагычы 1970 жылы курулган, жалпы сыйымдуулугу 90 миллион метр кубту түзөт. Ал эми жазгы талаа жумуштары кызуу жүргөн учурда суу сактагычта 6 миллион метр куб суу иштетилет. Ажамал Мурзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Исмаилов, 7-чи канал, Баткен облусу. Эл аралык маанидеги Ош Бишкек жолунун 4-үнчү фазасында тагарагы Маданият Жалал Абад участогунда асфальт төшөө жумуштары башталды. Бул жолду кеңейтүү бир канча жылдан бери айтылып келгени менен 2018 жылы Евразия өнүктүрүү банкы тарабынан каражат бөлүнүп тендер жарыяланган. Аны азербайжандык Азверт компаниясы утуп иш баштаган эле, бирок арадан көп өтпөй каражаттын жоктугунан жумуш токтогон болчу. Быйыл кайрадан ишин жандаткан жол курулушу менен кабарчыбыз Пүзара Оразалиева таанышып кайтты. 10 жылдан бери курулуш тармагында иштеп келген Канбек Булутбеков Ысык Көл облусунан чакырылган. Ал буга чейин Балыкчы Корумтуу жолунда иштеп келген. Өз мекенинде эл аралык талапка жооп берген жол курулушунда иштеп жатканына кубанган. Асфальт төшөөчү учурда жумуш туруктуу жүрүп жатканын айтат. Бейс деп коебуз, ошо бейсти азыр 2 слой бейс салынды. Үстүнөн 1 слой асфальт, нижний слой. Анан дагы үстүнөн верхний слой асфальт болот. Жашоо шарт жакшы десек болот. Условия бар. Зарплата эми азырынча зарплатага илинелекпиз, бирок айлыкты убагында төлөп беребиз дегенге айтып атышат. Асфальт төшөө жумуштары Базар Коргон району менен Сузак району чектешкен бөлүгүндө жүрүүдө. Жалпы 67 чакырым жолдун быйыл 20 чакырымдан ашык бөлүгү бүткөрүлөт. Ал үчүн 120 жумушчу, 50дөн ашуун техника тартылган. Жол Евразия стандартына жооп берет жана экинчи категорияга кирет. Аны курууга тартылган жумушчулардын 80% жергиликтүү тургундар. Бир топ слойлордон турат. Под основание дейбиз, азыркы салып атканын түйүндөгүсү.
20 santimetre, anan kiyin bul özü dağı 20 santimetre. Anan kiyin 2 sloy asfalt ketet bizde. Birinci 9 santimetre asfalt, anan kiyin 6 santimetre asfalt ketet. Oşanın bardığın gelip koşkandara şot menen nagruzka 11,5 tonnanı beret de. Bu Euro standartta, Euroaziyatik standartta turulagan yol, ikinci kategoride yolun rasyonu yok. Учурда жумуш ыра аттуу жүрүп жатат. Дегенменен буга чейин бир канча жолу жолдун курулушу токтоп калган. Мындан улам калк арасында жол белгиленген мөөнөтүнө бүтпөй калат деген кооптонуу бар. Ал эми курулушту ишке ашырып жаткан Азверт компаниясынын өкүлү тоскоолдуктарга карабай өз мөөнөтүнө бүткөрөбүз деген пикирин айтууда. Завершение работы 22 году июнь. Курулушубуз бир канча убакыт токтоп турду. Анткени бизге каражат бөлүнбөй калды. Ошондой эле COVID-19 илдети да себеп болду. Бирок биз ага карабай ишти 2022 жылдын июнь айына чейин бүтүрүп беребиз. Оплату и проблема с коронавирусом. Компаниянын автобазасы жана лабораториясы Нокен районунда жайгашкан. Бул эл аралык талапка жооп берген лабораторияда жолдун сапаттуулугун текшерүүгө алышат. Мында да басымдуусу жергиликтүү тургундар иштешет. Канча битум кошулуп атат, кандай агрегаттар кандай кошулуп атат, ошону текшеребиз. Андан кийин ушундай аппараттар менен иштейбиз. Европейский анан американский стандартка дал келген аппараттар. Ошолор менен текшерип, бүт стандарт боюнча жазылат да. Мисалы үчүн бир күндө 500 метр асфальт базылса дагы 2 проба алынат эртең менен түштөн кийин. 300 метр салынса да 2 проба алынат, 100 метр салынса да 2 проба алынат. Белгилей кетсек, аталган унаа жолунда бир суткада болжолдуу 14 миң унаа өтөт. Курулушка Евразия өнүктүрүү банкынан 60 миллион доллар бөлүнүп, тендердик наркы 51 миллион долларга бааланган. Келишим боюнча жол куруу иши 2022 жылы аякташы керек. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Базар Коргон району. Урматтуу телекөрүүчүлөр, 7-чи каналдын жамааты баарыңыздарга бекем ден соолук каалайт. Пандемия күч алып турган учурда бири-бирибизге кол сунуп, моралдык жактан болсо да колдоо көрсөтүүнү унутпайлы. Жакшы тилек жарым ырыста бекердин айтылган эмес. Таж илдетин жеңип, жай турмушта жашай турган күндөр да алыс эмес. Алыдагы күндөр жакшы жаңылыктар менен жүз көрүшөлү. Түз эфирде мен Шергазы Турдукулов болдум. 7-чи каналдан алыстабаңыздар.